Бисмиллахи рахмани рахим. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Алланын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Өткөндө молдолордун бир тобу маселени жөнгө салууга аракет кылып, районго барышкан. Эч кандай жоолуга каршы болгон жокпуз, эч кимдин жоолугу себептүү окуудан айдаган жокпуз, бизде баары ойдогудай деген Сопубек Сариевдин кулакка камыр илген сөздөрүн угуп кайтышкан. Кээде таң каласың бул мамлекеттик кызматкерлерге. Өздөрүнүн пайдасына келгенде молдолорду пайдаланышат, мусулмандардын пайдасына келгенде молдолор мамлекеттин саясатына аралашпашы керек деп сүрүп коюшат. Молдолор эмне, силерге керектүү учурда колдоно турган куралбы? Молдолордон ушунчалык кеңеш алгыңар келет экен, эмне үчүн токтом, буйрук, устав жана башка мыйзамдар жазып жатканда шариятка да, элге да пайдалуу болсун деп молдолордон кеңеш сурабайсыңар? Жок, силер эки жүздүүсүңөр, и эки жүздүү экениңер бат эле билинет. Анын сыңарындай калпычынын казаны кайнабайт демекчи, Сариевдин калпы да бат эле билинип калды. Эч кандай жоолукка кысым болгон жок, баары сонун деген районо молдолорго башкача маалыматты берип, сосканы оозуна салып жөнөткөн күнү биз жоолукка каршы болгон мектептердин бири Ооган Тал айылындагы Далбаев мектебине барып, маселени билип кайттык. Эмесе өзүңүздөр күбө болуңуздар. Сиз ким болуп иштейсиз? Окуу бөлүм башчысы. Бүгүнкү күндө, эжеке, жоолукчандар кандай мамиле кылынып атат? Бүгүнкү күндө бизде мектепте окуучулар оронуп эле келип атышат. Оронуп эле. Ооба, эми жоолуктарын салынышып, аларга эч кандай кысым көрсөтүлгөн жок. Кадимкидей эле окуучулардай эле келип, билим алып, тарбия алып кетип атышат. Азыркы учурда ошол жоолук салынган бир кызды көрсөтө аласызбы? Ал мейли, көрсөтөт. Андан кийин бүгүнкү күндө оронуп келген мектеп окуучуларын көрсөтө аласызбы десек, бир кызды көрсөттү. Жоолук салынган кыз бир элеби? Ооба, бул точно бир. Башкаларга уруксат бербейсиздерби? Жок, эми башкалар өзүлөрү салынабыз дешкен жок же салынабыз дедиңерби? Жок, эч ким. Бүгүнкү күндө кысым болгон жок. Кирип келатканда эле жоолугуңарды чечип келгиле деди, башка эч нерсе Бүгүн деген жок. келгениңде эмне деди? Бүгүн эч нерсе деген жок. Эч нерсе дебедиби? Ооба. Өткөндө келгениңдечи? Өткөндө келгенде чечип келгин деген, башка эч нерсе деген жок. Андан кийин эжекелер бир ооздон бизде жоолукка эч кандай кысым болгон жок деп жатышкан эле. Буга чейинки жоолукчандарга кысым болгону кандай комментарий бересиз? Жоолукчандарга кысым болгон жок. Эжекелер тараптан кысым болот экен го. Жоолукчандар деле болгон эмес бул тарапка чейин. Биз кийип, кийбей келгин, сен мындай кийип келсең окубайсың деген сөз бизде таптакыр болгон эмес. Буга чейин да болбодубу? Болгон эмес. Мен эч ким менен жоолук салынганды ушул кечээ күнү гана көрдүм мен кыздарды. Андай кысым деген болгон Бүгүн жок. дегенден кийин болобу, болбойбу? Болбойт. Бүгүн болбойт да. Болбойт. Мугалимдер баары бул төртүнчү класста окуган кызды мисал кылып, мына ушинтип эле оронуп келип жатышат, эч ким мышыгын пыштеген жок деген мазмундагы сөздөрүн айтып жатышкан эле. Маселени өзү ачыктап берсин. Бүгүн орус тили эжеке эме деди мага. Эме, жоолугуңду чечип келе берип, үйдө, класста чечип кой деди да. Сыртка чыкканда ороно аласың деди. Жок, эжеке, мен чечпейм десем болсо, эме деди. О, бахастер эле оронуп алат, чулганып алат. Аякта ысык көп болот, ошон үчүн ысып кеткен үчүн ороно алат деди да. Эжеке урушпадыбы сени? Жок. Урбадыбы, кол көтөрбөдүбү? Жок. Ушундай дедиби? Мынакей, өзүңүз күбө болдуңуз. Эжеке урушту деди, бакабестер эме кылат, салынат деди, бул арабиянын жолугу деди. Эми буга кандай комментарий бересиз? Мындай нерсе мындан кийин кайталанбайт. Мындан кийин мындай нерсе кайталанбайт. Мына, маселе ачыкка чыкты. Эч кандай кысым болгон жок деген Сариевдин жүзү мына ушундай. Көрсө, сырттагыларга кооз сүйлөгөн Сариев мугалимдерге башкача тапшырма берет окшойт. Бул көрүнүш Сариев өз ишине шалаакылык менен мамиле кылгандык деп эсептелинет. Себеби прокуратура ишти карап жаткан учурда да ушундай көрүнүштөр болуп жаткандыгы бул элди тоготпогондугу жана мыйзамды уруп ойнобогондугу. Чечип келбейт экен, чечип келбейт экен, чечип келбейт экен. Кийин бул төртүнчү класстагы кыздын бир тууган эжесинен маселени суроо үчүн интервью алдык. А бул кыздын айтышы боюнча, бүгүнкү күндө дагы мына ушундай кысымдар болуп жаткандыгы анык экен жана бир тууган сиңдиси жогорку окуу жайда окуп келип. Мектепке практикага келсе, жолугуңду чечип келсең гана кабыл алабыз деп директор жана кээ бир мугалимдер киргизбей коюшкан. Бизге жолук боюнча кысым кылды. Негизи бизге мектепке барса, бул жерде окуй, анда чыгып кете берсеңер болот, башка мектепке барып октола дегендей сөздөрдү айтты. Практикага чыккан сиңдим эсе ушул практиканы кааласаң, башка жакта өтүп ал деген сөздөрүн айтып, сиңдим ошо Кызыл-Үңкүрдө практика өтүп атат, жолуңарды чечтиргизбейинче келбейсиңер эле. Биз тиешелүү жактарга кайрылып айтканбыз. Айтып деп тиешелүү жактарга кайрылсак, биринчи күнү атам барды сиңдим менен, экинчи күнү өзүм бардым. Мен барсам, мага биз өзүбүз билебиз, ата энең келсин, сүйлөшсүн деп, сүйлөшүп алып, анан кийин чыгарабыз деди эле. Мен келе бергем кичинекей балам менен барып. Анан бул жакка апам барса, апам айтыптыр: ошол тиешелүү жерлерге кайрылтпай эле кой, кыздарыңы өзүбүз ич ара чечишип алдык деп кой, кыздарың сенден бизге жардамың ушу болсун, жоолуктарын чечтирткизип бер кыздарыңы дептир да. Анан эч бир ата эне мынтип жоолугун салынган, ыйманга кирген кызын жоолуктан чыгарып, Алланын буйругуна каршы чыга албайт да. Оронуп, менин онлайн сабак окуп атканда эле оронуп баштаган сиңдилерим. Анан кийин ошол окуу ачылганда, 18 окуу ачылды, 18 күн оронуп барышты. Оронуп барган күнү жоолугуңду чечип келгин, мынтип оронуп келбегин дешкен да сиңдилерим. Анан бизге ушинтип атат, эже дешип келишип, кыздар ошентип калышты эле, чечпей эле койгула деп ошенткен. Биз сүйлөшүп айтабыз, эгерде ушунчалык эле чечесиң десе, ушинтебиз дегенбиз, кайрылабыз тиешелүү жактарга депчи. Анан ошол сиңдилерим баары бир эле каршы, чечесиң деп кечке эле айтып беришет экен. 3 күн, 4 күн болуп калды, 3 күн, 4 күн болуп калды. Мына жерде эжемдин кызынын жоолугун чечтирткизип салышты. Ошондо бул районодо хижаб боюнча маселе талкуу болуп аткан беле, болбой аткан беле? Ошол убакта болуп аткан. Болуп аткан учурда деле, прокуратура карап аткан учурда деле булар өзүн билемдик кылып, кыздын жоолугун чечкен. Ооба, ошондой кылып чечилген. Биз бул жактан ылдый жака кыздарды алып түшүп кетели дегенбиз да, анан баягы директор жооп бербейт го деген ой менен биз ылдый жак менен байланышып туруп, ошо байланышып аткан агай менен байланышып, сиңдилеримди алып түшүп кетейин деп аткам. Сиңдилеримди алып түшүп кетип аткан жеримен ошол жерден эжекелер каршылык көрсөтүп, анан бул жерде мугалимдердин көбүнчө, мугалимдер тараптан каршылык жок, ошо директор менен завуч ушулар каршы да. Келип, ошо жоолугун чечесиң дегенде, чечесиң деп, өзүлөрү жаманаттык болбош үчүн мугалимдер чыгарган, бар, окуучуңду алып калгын депчи. Ар тараптама эжекелерге келип айтат экен, ушул жоолукчаңыздарга не то мамиле кылат. Мисалы, мен өзүм эле сиңдиме айтайын. Кысым кылып атат экен да. Ооба, кысым көрсөтүлүп атат. Келет, окуучуларына айтат. Ошол, мисалы, төртүнчү класста окуган, алтынчы класста окуган өзүмдүн сиңдилерим бар, родной сиңдилерим. Ошол сиңдилериме кирет экен. Уже бир ата эне, алтынчы класста окуган сиңдиме бир ата эне келип айткан: сен менин кызымдын жанына жолобогун, кызымдан алыс болгун деген сөздөрдү айткан. Булду бизди террорист катары санашып атат да, жоолук салгандардын баары террорист болуп кетет деп. Мына жерде мен мындай эле обычный сүйлөшүп аткан кошуна эжекелерибиз бар да, ошол эжекелер айтып атат: сен азыр бүт баарыбыз эле оронуп чулганып ушул жолго кирип кетсек, мындай андай деген сөз уже бизди террористке алып барып коюп атпайбы. Мына ошондой болуп атат. Анан кошулбагын деген сөздөр айтылган. Ал эми төртүнчү класстагы сиңдим эсе эжекейин өзүнчө далаңечке кирип, чакырып чыгып кеткен дагы, бир нерселерди айткан. Андан кийин сиңдим уже звонок, переменный учурда эшикке чыгып кайра келсе, класс жетекчиси окуучуларын чогултуп, бирдемелерди сүйлөп берип отурган да. Менин сиңдим келген учурда именно болду, ушундай кылгыла деп туруп отургузуп коет. Эгерде бул нерселерге ишенбей же башка кылса, мына өзүмдүн сегизинчи класста окуган укам дагы бар, ал уул бала укам. Аган ошентип айтат экен: ошол класста эле ушул эжемдин кызы окуйт, ошону ошол күнү жоолук менен алып түшүп кеткениңизге эмне кылып, мен силерди сотко берем, анан мына деп, баарыңар ушу жолго оронуп, ушул жолго кирип кеткиле деп кыздарга ушинтип кайрылат экен да ошол эжекелерчи. Бул кысымдар бүгүнкү күндө болуп аткан кысымдарбы, 25-январда болуп аткан кысымдарбы? Ооба, ушул күнгө чейин болуп келип атат и болуп атат дагы. Мектептечи уже терс көз караш менен окуучуларды бүт баарын жоолук салган кыздарга терс көз карашта каратып атышат эжекелер. Ачык эле жоолугуңду кийгизбейбиз дебестен, бирок кыйтма түрүндө аларга кысым болуп атат ар кыл тараптан. Ооба, ошондой болуп атат азыр. Жок, биз тиешелүү жака кайрылгычаңды булар ачык айтып аткан, жоолугуңарды чечесиңер депчи. Анан кийин уже биз тиешелүү жака кайрылып койгондон кийин алар кысым көрсөтө башташты да. Андан сырткары ушул мектептин директору бир нече окуучуларды сабап, китеп айрылып кеткенге чейин ургандыктан, кээ бир окуучулар ооруканага жеткирилген, ооруканага жеткирилген, ооруканага жеткирилген. Кийин ал окуучулардын ата энелери тиешелүү жерлерге арызданган. Директор өзү келип, арызыңды кайтарып ал, мен өз каалоом менен иштен чыгып кетем деп суранган. Бирок бүгүнкү күнгө чейин ал иштеп эле келе жатат. Мага класс жетекчиси кызыңыз ооруп калды деп үйгө алып келген да. Десе, мен балам эми грипповать этип ооруп калган турбайбы деп эле мен макул, ысытмасы жок бекен десем, жок экен ысытмасы, ГСВга барып көрсөттүк, анан кийин сизге алып келдик деп таштап кеткен. А майли, рахмат деп эле алып калгам. Анан кызым үйгө кирип жатты. Киргенден кийин: «Келчи, ысытмаңды өлчөп көрөйүн, каериң ооруп атат, башың ооруп атабы?» — десем эле, ыйлай берди кызым. Ыйлай бергенден кийин анан мен эмне болду деп, мен дагы аябай жаман болуп кеттим. Эмне болду, бул бирөө коркуттубу, бир нерсе кылдыбы деп эми жаман ой кетип калат экен да. Анан кийин: «Эмне болду сага?» — десем эле, «Мага, мени, — деди, — Далян эжеке урду», — деп айтты. «Анан каериңе урду?» — десем, «Башыма урду», — деди. Мен даже ал күндү эстегим да келбейт да азырчы. Анан кийин бул кандай урганы, бул эмнеси деп, анан кийин мен мектептин завучуна чыктым, Гүлназга чыккан экенмин. Анан десем эле: «Эже, мен билбейт экенмин, ал директордун сабагында экен да», — деп ошентти. Анан кийин мен директор менен байланыштым. Байланышып: «Мен азыр барамын, видеодон полный көрсөтүп бересиң», — дедим. «Мектепте видеокамера коюлган класстарга, ошол жерден көрсөтүп бересиң, мен кандай урганыңа, эмне причина, эмне себептен мындай болгон, полный подробно айтып бересиң», — деп ошентсем, бул ошол маалда даже ошо видеодон буну өчүргөнгө да успеть эткен да булчу. Анан мен ага кызыгып деле неме кылган жокмун, аңтарып баардыгын мен операторлорду райондон деле, немеден, Жалал Абадтан деле алып келип ачып беребиз деген дагы немелер болду. Ошолорду ачтырайын дедим, бирок мен кызым менен ошол убакта оор болуп, кызым менин Жалал Абадда травматологияга жатып калды. Жатып лечение алып чыкты. Бирок лечение алып аткан маалда эжекеси барып кабар алып атты, бир эки жолу барды. Анан кийин мен кызым менен ушундай болуп жүргөн убакта бул Дубайга эс алганы кетти. Ушу декабрь айында Дубайга эс алганы кетти. А мектепте окуу жүрүп атат, ал эс алганы кетти. Анан мен бирок Ватсаптан дагы жазганмын: «Иш убагында сен Дубайда эс алганга кандай немең бар? Мен кызым биякта, мен ар доктурга көрсөтүп ооруп жүрсө, сен эс алып жүрөсүң, сенде бир мындай кичине ответственность барбы?» — депчи. Ушундай неме менен мен аябай капа болуп жүрдүм. Анан кийин мен районго, сотко бердим. Бергенден кийин дагы бул ошондо дагы барып мага айткан да неме депчи: «Сен тосмо арызыңы берсең, мен ушул бойдон иш токтойт экен, мен иштей бересиң деп атат», — деп райононун заведующийи жанагы Сопагай. Андан сырткары бул ишке Сопубек Сариев өзү аралашып, андай кылабыз, мындай кылабыз деп кезектеги камырларын кулакка илген. Сопагай ошентип айтыптыр да: «Сен аны эптеп тосмо арызыңды алып келсең, иштей бересиң ордуңда», — деп айтыптыр. Бул жер Сопубек Сариев агай. Мен ал агайга дагы лично өзүнүн алдына бара албадым, действительно убактым жок болду. Себеби мен бир күн больницага каттайм, бир күн ишиме келем. Телефондон кайрылдыбы? Мен телефондон Сопу агайга өзүм кайрылдым. Десем, Сопу агай мени алдап гана кутулуп кетти. Ал мынтип айтты: «Ооба, бизде да бир эки арыз түшүп атат, мен Кызыл Үңкүргө, анан Чарбак мектептерине өткөнчө мен Далбаев мектепке дагы барамын саат 1-2лерге», — деп убакытты белгилеп, бирок ошондо дагы келген жок да агай. Анан кийин ошентип кызым дагы лечение алып чыкты, үйдө өзүм дагы каратып аттым. Больницадан чыккандан кийин кызым жакшы боло алган жок, аябай коркуп калган экен. Дагы невропатологдорго көрсөтүп, мен амбулаторный лечение алдыртып жүрдүм кызыма. Анан кийин ошондо тергөөдө мага Далян эжеке суранды да, мынтип айтты: «Сен, — деди, — тосмо арызыңы берсең, мени 1-сентябрдан көрбөйсүң, — деди. — Мага кичине убакыт бер, — деди, — ушул жылды аяктап коеюн. Мен эми пенсияга чыгып калдым, — деди, — бирок пенсиямды ала элекмин, — деди. — Жакшылыкча кетейин иштен, элге шарманда болуп кетпестен», — деди. Анан мен дагы эми туура түшүндүм да анычы. Мен ошондо ошол маалда аябай деле койсом болчу экен, бул менин башыма калтак болду. Анан кийин мен аныга ишендим да. Эми ишенип, макул, эми апрель, май, ушу 2-3 ай убакыт калыптыр, эми ушул жылды бүтүрсө бүтүрсүн, бирок 1-сентябрда көрбөйүн сизди десем, «Ооба, көрбөйсүң мени, мен кетемин, өз арызым менен кетемин», — деп ошентип айткан. Бирок жакшына болуп эле иштеп жүрөт. Менин дагы кайрылайын деп эле жүргөм өзү дагы укук коргоо, балдарды коргоо бөлүмдөрүнө болсо, ошол жактарга барып кайрылайын, бул кандай ушул бойдон кала берет, өз жазасын алыш керек мындай немелер. Ал бир класста 18-20 окуучуну доскага чыгарып алып, ошо алгебра китеп менен сабап урган да, башына урган китеп. Учуп жерге түшүп калгандан кийин колу менен урган да булчу. Ошол маалда уже балдарды бул айтпагыла, дебегиле, кимиң айтсаң дагы дегендей сөздөр болуп, баардыгын оозун жаап койгон. Ата энелер дагы бир экөөсү көтөрүлдү, бирок алардын дагы эмнегедир аларды дагы басып койду. Бир гана чырылдап, чыркырап, ар жака чуркап жүргөн жалгыз мен болдум. Ушу бир ушундай жаңжал болуп атканда ушул райондун деле заведующийи, ошо Сопагай деле келип, эмне болуп атасыңар деп, мектепке келип кабар алып койгон жок. Жок, баардыгы өзүнүн эле ошол Далян эжекенин немесин эле жаап жашырып ушинтип келе атышат ушул убакка чейинчи. Мен бирок бир жаңсыл болуп калса, мен азыр Садыр Жапаровго деле кайрылайын деп аткам өзүчү. Акыры акыйкат барбы, жокпу? Мен бул эжекенин мектепте иштешин мисалы каалабайм. Мен кызымды дагы азыр айла жоктон эле мектепке жөнөтүп атам. Башка жака окутайын десем, окута турган жакын арада мектеп жок да биздечи. Ошон үчүн айла жок эле кызым алдап, алдап, алдап эле окутуп келатам ушул мектептечи. Ал айла жок мындай көңүлсүз барат да мектепкечи, безилдеп калган жана коркуп калган. Бир жолу көчөдөн Далян эжеке астынан чыгып калса дагы, коркуп ыйлап мага звонок кылыптыр: «Далян эжеке алдыман чыкты эле, мен коркуп кеттим, апа», — депчи. Мен айттым эжекеге дагы: «Бир күнү болсо бир күнү сен бирөөнүн баласынын жүрөгүн токтотуп коесуң», — депчи, «анда уже поздно болуп калат», — депчи. Бул уже сабак болуш керек буларга. Тем более мектептин директору бул кантип мугалимдерге, кантип өзү мынтип чогулуш өткөрүп, балдарды урбагыла, антпегиле, урушпагыла деп кантип насаатын айтат, өзү мынтип балдарды уруп согуп атса? Мындай маалымат келди: мектептин директорлоруна динамик келет экен, эжекелерге дайындайт экен. Эжекелер окуучуларга алдырат 50 сомдончу. Окуучулар: «Биз мындай дневнигибиз бар», — десе, алдырат экен. Анан эсе райондон келди экен ошо дневникчи. Кудай сактасын, мындай жок. Ошол болсо, эгерде ошол болсо, сиз алып келиңиз. Мындан кийин болбойт да. Ошол директорду мага алып келиңиз. Мындан кийин мен сүйлөшүп көрөйүн. Мындан кийин болбойт да биз андайлар. Жок, сиз ошону алып келсеңиз дейм, андай болгон эмес бизде. Эч кандай күндөлүк сатылган эмес, ушундай факт болсо, мага алып келиңиз деген эле. Эми бул фактка эмне дейт экен? Анан кийин мен айттым эжекегечи: «Силерде деген алиги мажбурлап 50 сомдон саткан дневниктериңер бар, — дедим, — 50 сомдон мажбурлагансыңар. Менин балдарым базардан мен сатып берсем, аны жараксыз кылып койгон жок, ушуну аласыңар дегенде, ушуну аласыңар деп, акыры ошону мажбур кайрадан 50 сомдон сатып алып, ошону колдондук. Ал дневник райондон келет экен буларга, райондон келет экен дагы, буну 50 сомдон сатат экен. А базарда ошол маалда дневниктер 25 сом, 30 сом эле, майли, эми 40 сом деп коеюн. Ошондо деле ар биринин үстүнө 10 сомдон койсо деле, мен грубо айтып атам, 40 сом базарда турса деп, ошондо ар биринен 10 сомдон койгондо деле, бул мектепте 600дөн 600 эле окуучу деп коеюн, 6000 акча бир паста түшүп атат да. Мына Сариевдин жүзү. Бул иш сөзсүз аягына чыгып, тиги зөөкүрлөрдү иштен алып, мыйзам чегинде жазага тартылуусу керек. Булардын иштегенге бир да укугу жок. Эмнеге мынчалык кылмыштуу иштерди кылса да, маселе басты басты болуп, суу сиңгендей жок болуп калат десе, көрсө, күйөөсү бир аз колу узунураак болгон айыл өкмөт башчы экен. Бул жерде ушундай ушу кичинекей үй бар, эми бул үйдү ям сүргүзүп, мына жерден айдай берсе, каяка барабыз деген сөздөр менен кайрылып атат да. Ал директордун энеси, күйөөсү айыл өкмөттө иштейт экен, тууганыбыз болуп кетет, мынтет, антет дешип. Кандай күн болгондо да, мыйзам баарына бирдей. Мына ушул маселелерди карап чыгып, мыйзам чегинде жазага тартылуусу жана буларды иштен алынуусу керек. А биз болсо мугалимдер окуучулардын жолугуна асылмак түгүл, жаман көзү менен карабай турган учурга жеткенге чейин мыйзам боюнча иш алып бара беребиз. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.